Урматтуу коллегалар, мен азыркы суроолорум азыркы боло турган презентация менен байланыштуу. Я перейду потом на него. Бул жерде эмне дегим келет? Мына азыр соцфонддун эмелери бул законду алып келип, туура сөздү айтты да, биз колдон келгенди кылып атабыз депчи. Чынында эле ушул шартта, ушундай условияда, экономиканын ушундай шартында болуп аткан булар, они мындайча айтканда ужом избиваются. Ну, бирдеке кылганга аракет кылып ататтар да. Анан мен бир нерсени сурагым келет. Бу жерде салык барбы? Салыктан. Бүгүнкү күндө валовый, мисалы, доход любого предприятия, ошонун канчасы салык менен облагать, ошонун канчасы салыкка кетет? Баарды салыктар бирге. Ошо канча түрү бар салыктардын? Салыктардын 8 түрү бар. Анан бул дагы өзүнчө бул камсыздандыруу төлөм өзүнчө мыйзам менен кетет. Анан мындай жана налоговый бремени санаганда ар бир отраслде ар кандай болот да. Мисалы, конкретный предприятияны ала турган болсок, валовый доход бар, Ал жанагы валовый доходдун канчасы эмеге салык алынып калат? Бардыгы ошол 8 салык бардыгы салынат. кайсы тармакта болсо ошо ар кандай болот да. Мисалы сатуудан болсо бир 2-3% болот да, ошо жанагы кошумча нарк салыкты эсептегенде 3 в среднем 3. Производствода кандай перерабатывающий отрасль? Производствода дагы ошол жанагы 3-4% болуп кетет. Анан бирок жанагы кызмат көргөзүүдө субъекттерде кичине көбүрөөк аларда, тиги 5-6 ошондой болуп кетет. Анан арендага тапшыргандар аларда бир 10го чейин чыгып кетет да. 10го чейин. Ооба. Ну, кыскасы где-то бир жалпы баардык салыктар салынганда канча процент түзөт? Ну, ортону алганда где-то 4-5% болуп калат да, ошо. Баарын бүт тармактарды алып ортосун алганда. Ну, смотрите, бу жерде мындай болуп атат да. 10% эле подоходный налог, правильно? Ооба. Анан башка налогдор канча? Пайдадан салык, налог на прибыль 10%, сатуудан салык болсо 1%-тан 3%га чейин, анан накталай эмес төлөсө андан 0 ставкасы 0 болот да. Кошумча нарк салык 12%, киреше салык жана подоход 10%, анан аксыз салыгы болсо ал жанагы ар кандай да, ошо жанагы сигареттен 10%дан нарак бераганда экен да, 10%дан бардыгы берет. Көбүнчө 10% да. Экинчи вопрос, жанагы ким жооп бере алат? Рентабельность какая сейчас на перерабатывающей bizde? Торговляда канча, услугада канча, перерабатывающая отрасльда канча, рентабельность средняя сколько? В среднем рентабельность, правильно вот он сказал, что налоги также разные, также рентабельность разная. Например, бывает рентабельность. Торговляда канча, мисал? Бир 30% тегереген. 30% тегереген. Где-то от 30-45, да, приблизительно на сегодняшний день. А перерабатывающая отрасль, да? Перерабатывающая рентабельность где-то 20%. 20, вы считаете? Да, ну не обработка, а переработка, агропереработка. Это да, очень высокая рентабельность. Ну, у нас сейчас, вы же знаете, они освобождены же от налогов, вся сельхозка практически. Услуга да канча? Услуги побольше, у них рентабельность где-то за 50%. 50%, да? Ну, это вот смотрите, так, вот смотрите, бүгүнкү күндө кредитная ставка канча? Нацбанка? Нет, вообще на рынке. Ну, в среднем на рынке. 18-20%. На коммерческом рынке. Да, в среднем 18-20%. Да. Свободно можно 24%, да, получить? Ну, там зависит от суммы и доллары, да? Не, в суммах суммы не будем. Побольше, да, за 20 выходит. За 20. Да, если взять микрокредитный, у них еще больше. Там, ну, то есть в среднем где-то 20-24 свободно можно на рынке взять. Правильно этот кредит? Вот смотрите, бүгүнкү күндө получается кредит 24%, да? Подоходный налог 1%, да? Соцфондтор 10%. Итого получается нагрузка в целом на бизнес уже 40% получал. Ну, там или я неправильно считаю? Чуть-чуть неправильно, конечно, потому что вы же, когда кредит берете или на оборотные средства, или на предприятие, вы же не на вал же берете кредит. Ну, вот смотрите, рентабельность мен билишим боюнча, ну, пускай даже, как вы утверждаете, он 20% просто переработка, да.
18-20% болса, 24% менен эме алып атат, кредит алып атат. Правильно? Уже 4% его прогорает. То есть 24% переработка он недоступен. Переработка недоступен, да? Вы же навал берете. Вот смотрите, если вы берете, например, какое-то новое предприятие с нуля строите, допустим, да, вот так, то у нас, допустим, РКФР дает от 4%, да, до 6%, там, сельхозка, допустим, Айлбанк, там, 6%, да, 8%. А төрткө чейин түшүрүлгөн аракеттер болуп атат. Невозможно вот так вот. Знаете, биздин эмеде статистика очень такая лукавая, да? Как? Статистика лукавая у нас, мындай. Так эмес да, статистикабыз. Ошондуктан бүгүн рентабельность сурасам деле сиз мындай чактап эле айтып атасыз. На самом деле какая рентабельность у нас предприятия, мало кто знает. Ну, мало кто знает. Статистики тоже не знают. Но это проблема теневой экономики, да? Да, анан берден мен жанагы мен российский статистиканы эле алайын. У них переработка 12%, 8-12% рентабельность. Вот приблизительно ошолордо дагы мындайда бизде 15% деп коёк приблизительно. Анан кийин 20% менен бизде кредит доступный, да? Ошону менен на производство невозможно брать, на переработку, например. Сразу 6%. 5%, 6% прогорает. Карап туруңуздар. Для того, чтобы взять такой кредит с рентабельностью предприятия 15%, у него должна быть рентабельность не менее 35%. Да? Вот тогда у него хоть какая-то появляется. Ошондуктан бүгүнкү күндө вот такие источник кредит болгондуктан, они стараются вот ошону алаттар дагы, потому что других источников нет. Башка жок кредитных источников. Ошолорду алаттар дагы, анан кийин өзүнүн эмесини, ишканасынын рентабельностини как минимум 35%ке көтөргөнгө аракеттенет да. А за счет чего? За счет того, что малые зарплаты платят. Жанагы серые конверты, эмелерди сактабайт, самые дешевые вещи берут, потом технологию не соблюдают. Ошондой эле там жанагы эмедеги, ну, короче говоря, көмүскөгө кетет да полностью, правильно? Көмүскөгө кетет дагы. Ошондуктан бүгүнкү күндө биздин шартыбызда, вот на сегодняшний день биздин шартыбызда, эгер бардыгы одновременно ушул шартта бардык көмүскөдөн чыга турган болсо, 90% сразу банкрот болот. Это условия бизнеса у нас такие. Понимаете? Эмелери, да? Ошондуктан азыр мына булар кылып аткан 12%ке түшүрсө дагы эч ким чыкпайт көмүскөдөн. Көмүскөдөн чыкпайт да, конечно, они попробуют, вы предполагаете, что так будет на самом деле. А на самом деле силердин проблемаңар совсем башка жакта, да? Ну, вы по эконом-теории вы абсолютно правы. Как вы правильно сказали, нужно все системно решать. Вот системно чечмейинче, бул көмүскөдөн эч качан чыгара албайбыз. Да вот вы тоже вот 3 жыл иштейсиздер, анан кийин с потерями вернетесь назад, честно говоря. Ну, здесь... Вы потеряете 38 миллионов, ты вот остановишь, вот 9 миллионов. Вот с этими потерями каждый год по 39 миллионов, и все с учетом инфляции будет еще больше и больше, где-то bir 3 жылдын ичинде, где-то bir 100 миллиондон акчаны жоготуп алып, вам придется вернуться назад без всяких результатов. Потому что совсем башка жакта, да? А вот как раз, как из этой ситуации выйти, вот в этой презентации все говорится. Уже кийинчерээк айтып берем сиздерге. Рахмат.